саламатсыңарбы урматтуу окуучулар силер менен кезектеги видео сабакта жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын анда эмесе балдар бүгүнкү сабагыбызда математика курсундагы негизги түшүнүктүн дагы бир негизги түшүнүктөрдүн бири болуп саналган бөлчөк тууралуу таанышабыз жана ошондой эле бөлчөкө бөлчөктөргө карата бир нече көнүгүүлөрдү аткарабыз анда эмесе балдар бүгүнкү сабагыбыздын темасы кадимки бөлчөк дуруш жана буруш бөлчөктөр аралаш сан демек бүгүн жөнөкөй бөлчөктөр боюнча түшүнүк алабыз дуруш жана буруш бөлчөктөр жана аралаш сан боюнча таанышабыз жана ошондой эле буруш бөлчөктү аралаш санга айландырууну үйрөнөбүз жана дагы тескерисинче аралаш санды буруш бөлчөккө айландырууну үйрөнөбүз балдар экрандан силер квадратты көрүп турасыңар квадрат қанча бөлікке бөлінген? Тур айтасыңар балдар, квадрат 4 бөлікке бөлінген. Жашыл түстегі бөлігі бұл квадраттың қанча бөлігін түз отат? Бұл квадраттың 4-тен 1 бөлігін түз отат. Алемі сары, сары түс чө? Тур айтасыңар сары түс болса, бұл квадраттың дағы 4-тен 1 бөлігін түз отат. Алемі қызыл менен көк түс чө? Тур айтасыңар қызыл менен көк түс болса, бұл квадраттың 4-тен 2 бөлігін түз отат. Емі балдар, Экрандан сілер тик бурштықты көріп отырасыңдар. Бұл тик бурштық қанша бөлкө бөлінді? Дұрыс айтасыңдар, балдар, бұл да 4 бөлкө бөлінді. Бұлар тең бөлінді бе? Жоқ, балдар, бұлар тең бөлінген жоқ. Екі сары түстегін алып салыстырып көргенде, анда бұл жерібіз ә, тең болбай қалды. Математикада бütün нәрселер бір-бірлік қатары қаралат. Мысалы, біз 1 апельсинді алып 5 бөлкө бөлсек, анда олардың әр біріне 5-тен 1 бөлүк тиді деп айтсақ болады балдар нерселер буйымдар, же сандар же фигуралар бирдей барабар бөлүктөргө бөлүнсө үліш пайда болот экен мисалы біз бир пиццаны қарап көрөлү Бұл пицца бір бүтін пицца Мұны біз төрт барабар бөлүккө бөлсек егерде, төрт барабар бөлүккө егер эгер бир алған алган болсок анда төрттөн 1 бөлігін алдық деп айтабыз эгерде бұл пиццаны біз үч жети барабар бөлүккө бөлүп анын үч бөлүгүн алсақ жетиден үч бөлігін алдық деп айтабыз Егерде бұл пиццаны біз 6 баралар бөлікі бөліп, анын 3 бөлігін алсақ, біз 6-дан 3 бөлігін алдық деп айтсақ болады. Егерде біз бұл пиццаны 8 баралар бөлікі бөліп, анын 3 бөлігін алсақ, 8-ден 3 бөлігін алдық деп айтауыз. Егерде бұл пиццаны біз 10-2-ге бөліп, 1 бөлігін алсақ, 2-ден 1 бөлігін алдық. Егерде біз 10-го бөліп, 5 бөлігін алсақ, 10 5 бөлігін алдық деп айтауыз. Демек, балдар, бұл ә, бөлі сұзығы арқылы бөлүү сызыгынын астында сан бүтүн бүтүн канча бирдей үлүшкө бөлүнгөнүн жана бөлүү сызыгынын үстүндө болсо ошондой үлүштөн канчасы алынганын көрсөтүп турат демек балдар эгерде биз төрт пиццаны төрт барабар бөлүккө бөлсөк анда төрт бөлүккө бөлүнгөнүн бул бөлүү сызыгынын астында көрсөтүп турат эгерде биз анын бир бөлүгүн алсак төрттөн бир бөлүгүн алдык деп түшүнүп атабыз түшүнсөк болот эми балдар ушундай үлүштөрдү туюнтуучу сан бөлчөк деп аталат мисалы биз а бөлүнгөн б десек бөлчөк сызыг аркылуу бул а бөлүнгөн б деп алсак эгерде бөлчөк сызыг аркылуу дагы жазсак болот мисалы анда ал а бөлүнгөн б деп айталат а бөлүнгөн б же болбосо бдан а деп айтсак болот мисалы он сегиз бөлүнгөн тогуз десек бул барабар он сегиз бөлүнгөн тогуз же болбосо тогуздан он сегиз деп айтабыз анда а менен б бул кандайдыр бир натуралдык сандар болсо сан, мисалы анда бул а үстүндөгү бөлчөк сызыгынын үстүндөгү сан бул бөлчөктүн алымы болот ал эми ортодогу сызык бул бөлчөк сызыгы бул бөлүүнү билдирет ал эми бөлчөк сызыгынын астындагы сан бөлчөктүн бөлүмү болуп эсептелинет эми балдар биз бөлчөктөрдү кантип окуйбуз мисалы бир бүтүн нерсени биз эки барабар бөлүккө бөлсөк анда ар бир бөлүк бул экиден бир деп айтылат ар бир бөлүгү экиден бир жазғанда 2ден 1 бірінші бөлшектін бөлімін оқиыбыз, содан кейін алымын оқиыбыз. Демек, 2ден 1 болды. Егерде біз 1 бүтін нәрсені, мысалы, біз тортты деп қоялы, 3 баралар бөлкі бөліп бөлсөк, онда олардың әр бірі 3ден 1 бөлік болады. Башқа айтқанда, біз аны 3ден 1 деп оқиыбыз. Егерде біз 1 бүтін нәрсені 4 барабар бөлкіге бөліп, аның 1 бөлігін ала тұрған болсақ, 4ден 1 бөлік деп айтамыз. эгерде биз бир бүтүн нерсени беш барабар бөлүккө бөлүп анын бир бөлүгүн алсак бештен бир деп айтылат а эгерде жети жети барабар бөлүккө бөлүп анын төрт бөлүгүн алсак жетиден төрт деп айтабыз эми балдар келгиле төмөнкү фигуралардын канча бөлүгү боелгон кана ойлонуп көргүлөчү силер канча бөлүгү боелгон деп айтсак болот азаматсыңар балдар биринчи фигурада алтыдан бир бөлүгү боелгон экинчи фигурада болсо 8 бір дей бөліктерге бөлінген, барабар бөл, барабар, 8 барабар бөлікке бөлінген. Жана ошолордун арасынан біз 2 өсүн Демек 8ден 2 деп айтсақ болот. Азаматсыңар балдар, 3-чү фигурада болсо, 24 бир дей бөлүккө бөлүнгөн, жана ошондой эле 24 бөлүктүн биз 9 болсун боёдук. Анда 24түн 9 деп айтсак болот. Ал эми кийинки фигурада болсо, 4 барабар бир дей бөлүккө бөлүнгөн, анын 4 өсү тең боёлгон. Демек 4төн 4. Әлемі еми кейінгі фигурада болса 10 бөлікке бөлінген, аның 5 бөлігін бояудық, демек 10-дан ә, 5. Ал 6-шы фигурада болса, 5-тен 3 деп айтсақ та болады. Же болса 10 деп та айтсақ болады. Еми балдар, мәселені қарап көрелі. Фабрикадан үйге чейінгі аралық 8 километрден. Егер де асан 3 километр басы өтсе, ал жолдың қанша бөлігін басы өткен? Балдар, фабрикадан үйге 8 километр болса, анда асан 3 километрін басса, Албетте, балдар, біз 8ден 3 километр, 8ден 3 бөлігін басып өткен деп айтсақ та болады. Кейінгі мәселені қарайық. Табаққа алманың қанша бөлігі салынды деп жатады? Амасаңдар, балдар, бұл жерде бардығы болып 14 алма бар. Анын 6-осын табаққа салсақ, демек 14-тен 6 бөлігін салдық деп айтабыз. Эми балдар, 12 санының 2-ден 1 үлесі, де болса, 12 санының 2-ден 1 деген сұрақ туылады. 12 санының 2-ден 1-ін табу балдар, А дегенде біз қанша бөлігін табыш керек деген сұрау болады. Ошондықтан біз 12 санын ә, 2-ден 1-ін керек. Ошондықтан біз 12 санын 2-ге бөліп, шыққан жиынтықты ә, 1-ге көбейтеміз. Анда 12-ні 2-ге бөлсек 6, 6-ны 1-ге көбейтсек 6. Демек, 12 санын 2-ден 1 6-ға барабар. Эми балдар 45 санын қарайлы. 45 санын 9-дан 7-сі қанша барабар? Бар. 45 санын. А дегенде біз 45 санын өзін жазу Аны 9-ға беріп, 7-ге 45 санын 9-дан 7-сі 35-ге бары бар екен. Гейін балдар, 100-дін 25-тен 17-сі қанша? Анда балдар, 100-дін өзін жазу 25-ге бөлі өз 17-ге көбетсек. Демек, 100-дін 25-тен 17-сі 68-ге барабар бар деп айтсақ болады. отты. Гергілі балдар, әмі біз мәселелерді чағарып 1 Бірінші мәселеде, ноябрь айынын бештен эки бөлүгү жаан чачындуу болду дейт ноябрь айында ошондо канча күн ачык болгон деп жатат азаматсыңар балдар жообун текшерели балдар ноябрь айында баардыгы биригип отуз күн бар деп эсептесек анда бештен эки бөлүгү жаан чачынду болду деп жатат ошондуктан отузду бешке бөлөбүз аны экиге көбөйтөбүз отузду бешке бөлсөк алты алтыны экиге көбөйтсөк он эки демек ноябрь айында он эки күн жаан чачындуу болгон эми биз ноябрь айында канча күн ачык болгонун табыш үчүн отуздан кемитебиз он экини анткени он эки күн бизде жаан чачындуу күн болгон анда он сегиз күн ачык болгон же болбосо бештен үч бөлүгү ачык болгон десек болот ноябрь айынын бештен үч бөлүгү күн ачык болгон десек болот эми балдар кийинки маселени карайлы кырк кулач аркандын төрттөн үч бөлүгүн кесип алышкан канча кулачы кесилип алынган аркандын калган бөлүгү канча кулач болот дейт бизге кырк кулач аркан берилген жообун текшерип көрөлү бул кырк кулач арканын төрттөн үч бөлүгүн кесип алышкан арканды төрт бөлүккө бөлсөк ондон тиет аны үчкө көбөйтөбүз демек отуз отуз кулачы кесилип алынган экен эми аркандын калган бөлүгү канча кулач болот дейт анда кырк кулач аркандан отузду кемитсек он калат он кулач болот же болбосо аркандын төрттөн бир бөлүгү калган деп айтсак болот эми балдар жөнөкөй бөлчөктөр өз ара дурус жана буруш бөлчөк болуп экиге бөлүнөт экен эми балдар дурус бөлчөк деп биз эмнени айтабыз эгерде бөлчөктүн алымы бөлүмүнөн кичине болсо анда мындай бөлчөктөр дурус бөлчөктөр деп аталат экен баш кайра кайталаймын балдар эгерде бөлчөктүн алымы бөлүмүнөн кичине болсо биз бөлчөктүн алымы деп бөлчөк сызыгынын үстүндөгү сандарды айттык э демек бөлчөк сызыгынын алымын алымы Бөлшек сызығының үстіндегі сандар, башқа айтқанда, алымы бөлімінің кішіне болса, мындай бөлшектер дұрыс бөлшектер деп аталат екен. Мысал қарап көрейік. Мысалы, 8, 8 ден 2, 18, 99-дан 23, 102-ден 56 және басқа сандар бular дұрыс бөлшектер болады. Ал емі бурыш бөлшек деп емнеін айтасыз? деп алымы бөліміне барабар -бар. же чоң болгон бөлчөк буруш бөлчөк деп аталат экен эгерде бөлчөктүн алымы менен бөлүмү барабар болсо же болбосо алымы үстүндөгү бөлчөк сызыгынын үстүндөкү турган сан бөлүмүнөн чоң болсо мындай бөлчөктөр буруш бөлчөктөр деп аталат экен мисал карап көрөлү мисалы бештен он жыйырмадан жыйырма беш он экиден токсон сегиз төрттөн он алты он экиден он эки жана башка ошога окшогон бөлчөктөрдүн баардыгы буруш бөлчөктөр деп аталат келгиле балдар бөлчөктөрдүн кайсынысы дурус кайсынысы буруш екенін қарап көрөлү азаматсыңар балдар жообун текшерип көрөлү демек дурус бөлчөктөргө төмөнкү бөлчөктөр кирди ал эми буруш бөлчөктөргө төмөнкү бөлчөктөр кирди балдар дурус бөлчөк бирден кичине болот буруш бөлчөк бирге барабар же бирден чоң болот экен Мысал, бізана координаталық түз сызықтан қарап көрейік. Бізге, э, ә, экрандан ә, ә, сілер көріп тұрасыңдар, бізге ә, 8ден 8, 8ден 3 жана 8ден 11 деген бөлшекті көріп тұрасыңдар е, ә, экрандан. Ә, Емі ә, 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 координаталық сануында белгілеп көрсетіп тұрған болсақ, мынакей мен координаталық түз сызықты сызып алдым. 8ден 8 деген қайсыл жерге тура келерін көрсету үшін, ә, мен алғаш бір 8 барабар бөлікке бөліп алайын, Анда 8ден 8 деген мынакей е чекити белгилеп алдык. Ал эми 8ден 3ту кайсыл жак 8ден 3ту кайсыл жака белгилеп коёбуз, жайгаштырабыз башкача айтканда. Анда ушундай бирдик кесиндиден санап 3ту ал 3 бөлүгүн алабыз. Анда а чекити мынакей. Андан кийин 8ден 11ди кайсыл жака жайгаштырабыз? Бул болсо 8ден 3. Бул бирден кичине болду. Gördüğünüz gibi. A 8'den else... 8 olsa bu 1'e beraber болды. Координаталық сан оғында салыштырғанда балдар, емне сөйттен 8-ден 3-1-ден кичіне олып қалды анкені, 1-ден сол тарауында жайға шутаты, көр атасына рөзің өрделе. 8-ден 8 бұл, 8-ден 8-ге өсік 1, демек бұл 1-ге баралар болды. 8-ден 11-де бұл чек кеті қылып алдық. Бұл болса, 1-ден чоң болады. Анкені 1-ден 10 тарауында жайға шутаты. Көрдің балдар, координаталық шоу олады, төмөнкү бөлчөктөргө туура келген чекиттерди белгилегиле дейт кана балдар белгилеп көрөбүз азаматсыңар балдар жообун текшерип көрөлү демек биз ә, бул жерде алты нолдон бирге чейинки аралыкты алты бирдей кесиндиге бөлүп алабыз анан жайгаштырып баштайбыз биринчи алтыдан бир бул ушундай эле кесиндиден бирди алабыз алтыдан эки алтыдан төрт Біз 6-дан 3-тің ордын қалдырып қойдық, әлдеме 6-дан 4-ті белгіледік. Андан кейін 6-дан 5, ал эми 6-дан 7, 6-дан 8, 6-дан 9 орды қалат, әлдеме 6-дан 10. Бізге төменгідей 5 апельсин берілген. Осы апельсиндерді 3 балаға тең бөліп беру керек болып Бірінші жолу біз бұл апельсиндердің ар бірін ә, 3-тен бөлсек, ар бірін 3 төн бөлсек анда үч балага үчтөн беш бөлүк тийип атат эгерде ушул эле апельсиндерди экинчи жолун карайбыз ушул эле апельсиндерди үч балага бир апельсинди бүтүн боюнча калтырып ал эми калган эки апельсинди үч барабар бөлүккө бөлсөк анда ар бир балага бир бүтүн апельсин жана ошондой эле үчтөн эки бөлүгүн берсек болот демек бир кошулган үчтөн эки деп жазсак болот Эми балдар, бир кошулган 3төн 2ни биз кошуу амалы жок эле 1 бүтін 3төн 2 деп жазсак болот. Кошуу амалын жазган жокпуз бул жерде. Бул окуганда биз 1 бүтін 3төн 2 деп окуйбуз. 1 бул жерде бүтін бөлүгү, ал эми 3төн 2 болсо бөлчөктүү бөлүгү. Дағы мисал карайлы. Мисалы, 13 кошулган 8ден 5 десек, Қошу амалы жоғы өле 13 бүтін 8-ден 5 десек болады. Бұл жерде 13 бүтін бөлігі 8-ден 5 болса бөлчөкті бөлігі болып жатады. Балдар, мұндай сандарды біз аралаш сандар деп айтауыз. Өзің өрделе көріп тұрасыңар, емне сөйттен аралаш сандар болып жатады. Анкені бұл жерде бүтін бөлігіктен тұруатады. Анан бөлчөкті бөлігіктен тұруатады. Демек бұлар аралаш сандар екен. Эми балдар, біз бұрыш бөлчөктерді аралаш санға айландырсақ болады. Қантип айландырабыз? Мисалы бізге 5тен 42 деген ә, буруш бөлшегі берілген. Біз ошол біз дұрыс бөлшектерді ә, араластанға айландыра албайыз, Ал емі буруш бөлшектерді аралассаңға айландырсақ болады. Мысалы, біз 5тен 42-ні алалы Оны араластанға айландыру үшін А дегенде біз 42-ні қадимкідейі 5-ке 5-ке бөлсөк балдар бул жерде 8, 8-ден берсек болот, болот. Эгерде биз 9-дан берсек 45 болуп ашып кетет. 8-ден берсек 8 жерде 5, 40, 42-ден 40 деген эсек 2 калдык калып атат. Көрдүңөрбү? Ал эми 8 болсо бул жерде толук эмес, тийинде болуп атат. Демек балдар бул жерде биз буруш бөлчөктү аралашсаң айландырыш үчүн толук эмес тийиндини бүтүн бөлүгү кылып жазабыз дагы ал эми ушул буруч бөлчөктүн бөлүмүн өзгөрүүсүз жазып туруп калдыгын болсо ошол аралаш сандын алымы кылып жазабыз анда сегиз бүтүн бештен эки болду мынакей көрүп атасыңар эми балдар келгиле эрежени колдонуп төмөнкү бөлчөктөрдү аралаш сан түрүндө жазып көрөлү мисалы мен силерге эки мисалды көрсөтүп берем калганын өзүңөр чыгарганга аракет кылып көргүлөчү биринчи 7-ден 18. Біз мұны араласаң айландырыш үшін 18-ді 7-ге бөліңіз. 2-ден берсек болады, 3-ден берсек ашып кетет 21 болып. 2-ден берсек 14. 7-ден 2-ге көлесек 14. 18-ден 14-ті кемесек 4. 4 бұл қалдық болады, 2-ге олса бұл толғымес дейінде. Анда балдар қанд жазауыз? Демек, 2-ні біз бүтін бөлі ұлып жазауыздағы, 7-ні бұрыш бөлчөктің бөлімін өзгөрісіз қалтырауыздағы, араласандың бөлчөкті бөлігінің алымы ғылып жазауыз. Анда 2 бүтін 7-ден 4 болды. Кейінгі де 37-ні 24 көлі бөлілі. Же 24-тен 37-ні аралаш саңға айландырып көрілі. Анда бұл жерде 37-ні 24 көл бөлі өз. Бірден берсек болады. Екіден берсек ашып 1 бірден берсек болады. Анда 24-ті бірге көйсек 24. 37-ден 24-ті көмесек 13. 13 бұл қалдық болды. 1 болса толғамес дейінде. Анда бірде біз бүтін бөлі қылып 24-тің өзін қалтырауыз, әлеме 13-ті олсо, ә, бұл араластандың бөлчөкті бөлігінің алымы қылып жазауыз. Гейінкілерді өзіңір чағырып көргілі, азаматсын арбалдар. Гейінкі бөлчө өз болсо, 6 бүтін 15-тен 10 болды. Әлеме 102-ден 345, араластан қайландырсақ, 3 бүтін 102-ден 39 болды. Әлеме гейінкі 8-ден 25-ті араластан қайландырсақ, 3 бүтін 8-ден 1. Әлі 11-ден 87-ден араласынан қайландырсақ, 7 бүтін 11-ден 10. Әмі балдар, тез керісінші, араласынды бұрыш бөлчекі қаңтіп айландырағыз? Мисал ғарап көр өлі? Мисалы, 4 бүтін 3-ден 2 деген бұл араласын болы татыр. Мұны бұрыш бөлчекі қаңтіп айландырағыз? А дегенде бұ бөлүмүн көбөйтөбүз анда төрттү үчкө көбөйтөбүз чыккан жыйынтыкты жыйынтыкка экини кошобуз үчтү төрткө көбөйтүп кошобуз экини экини кошуп муну биз алымы кылып жазабыз дагы бөлчөктүн бөлүмүн өзгөрүүсүз эле калтырабыз анда барабар болот бул бөлчөктүн бөлүмү үч болду ал эми үчтү төрткө көбөйтсөк он эки он экиге экини кошсок он төрт демек үчтөн он төрт деген бөлчөк жыйынтыкка ээ болдук Гейнки де мисалы, 5 бүтін 4-тен 1 дағатады. Бұл өз аралашсан. Мұны біз бұрыш бөлчек қайландыралы. Анда 5 менен 4-ті көй өйті өз. Башқа чайтқанда бөлімі менен бүтін бөлігін көй өйтіп жаталыз. Накей. Okay. Аға қош ауыз, 1-ді. Алеме, бөлімі болса өз көрі үсілі ұшындай қалтырауыз. 4 бойынша қалады. Барабар ал 4 бешти төрткө көзіп, 20, жыйырма жыйырмага бирди кошсок жыйырма бир демек төрттөн жыйырма бир деген жыйынтыкка ээ болдук келгиле эми балдар төмөнкү аралаш сандарды буруш бөлчөккө айландырып көрөлү мен дагы эки мисалды аткарып беремин калганын силер чыгарып көргүлөчү биринчи мисалда төрт бүтүн жыйырма алтыдан он бир бул аралаш санды биз буруш бөлчөккө айландырышыбыз керек ал үчүн мен силерге эрежени айттым э ә? демек бөлүмү өзгөрүүсүз калат жыйырма алты анан андан кийин бүтүн бөлүгү менен бөлүмүн көбөйтөбүз демек төрттү жыйырма жыйырма алтыны төрткө көбөйтүп он бирди кошсок анда жыйырма алтыдан жүз он беш деген жыйынтыкка ээ болдук кийинкиде он бүтүн үчтөн эки дагы деле бөлүмүн өзгөрүүсүз калтырабыз үч ал эми бүтүн бөлүгү менен бөлчөктү бөлүгүнүн бөлүмүн көбөйтөбүз анда онду үчкө көбөйтөбүз дагы экини кошобуз чыккан жыйынтыкка Анда баралар 30, 30-ға 2-ні 32. Демек 3-тен 32 деген жиынтыққа е болдық. Балдар, емі қалғанын өзің ұр атқарып көргіл өтші? Азаматсыңар балдар. Кейінке бөлшегіңіз аралассаңыз, ты бұрыш бөлшек айландырсақ, 15-тен 67 деген жиынтыққа е болдық. Әлемі кейінкі де олса, 51-ден 172 деген жиынтық болдық. олдық. Әлемі кейінкі де 100-ден 1155 келіп шықты. Ал енді кейінгі аралас санызды ұз, сан бұрыш бөлшек айландырсақ, 94-тен 389 деген жиынтыққа е болдық. Балдар, 1 бүтін сырды 3 жолғана кесуіменен 8 бөлікі қан тип тен бөлсік болып. Қана ойлыңы көргілі үш, бізге 1 бүтін сыр берілді. Үш жолғана кесуіменен 8 бөлікі қан тип тен бөлсік болып азаматсыңар балдар біз бір бүтін сырды биринчи бөлөбүз экинчи ал эми үчүнчү біз биз ортосунан бөлөбүз анда биз сегіз барабар бірдей бөлік көйе болдық. Емі балдар табакта сырдың канча бөлүгү калды деп да Азамат азаматсыңар балдар табакта сырдын ден төрт бөлүгү қалды. балдар бүгүнкү сабакта біз эмнелерге тоқтолу өттік. эң биринчи биз ә, үлүш деген эмне экенин үйрөндүк башкача айтканда сандар же фигуралар бирдей баралар бөлүктөргө бөлүнсө анда үлүш пайда болорун билдик ал эми ошол үлүштөрдү туюнтуучу сан бөлчөк деп аталат ал эми ошол бөлчөктөр болсо өз ара экиге бөлүнөт экен э башкача айтканда жөнөкөй бөлчөктөр өз ара экиге бөлүнөт экен дурус бөлчөк жана буруш бөлчөк деп дурус бөлчөк деп биз эмнени айттык эгерде бөлчөктүн алымы бөлүмүнөн кичине болсо анда мындай бөлчөктөр бурус бөлчөктөр деп аталат экен эгерде бөлчөктүн алымы бөлүмүнөн чоң болсо же алымы менен бөлүмү барабар болсо мындай бөлчөктөр буруш бөлчөктөр деп аталат экен эгерде бир кошулган үчтөн эки десек бул жерде кошуу белгиси жок эле муну бир бүтүн үчтөн эки деп айтсак болот бул жерде бир бүтүн бөлүгү ал эми үчтөн эки бөлчөктүү бөлүгү болду мындай сандарды же болбосо мындай бөлчөктөрдү биз аралаш сандар деп айтабыз урматтуу окуучулар жаңы нерсени үйрөнүп жогорку деңгээлде билиш үчүн көбүрөөк практика жүргүзүү керек бүгүнкү өткөн темалар боюнча өз алдынча мисалдарды иштеп көргүңөр келсе алтынчы класстар үчүн кыдыралиев урдалетова жана дайырбекованын жетекчилиги астында жазылган окуу китептин он биринчи параграфындагы под темаларынан мисалдарды иштеп машыксаңар болот силер менен мен бүгүн казыбек кызы дилбара болдум кийинки телесабакта жолугушканча сак саламатта калгыла